Multidiagnostikalık mobildik klinikası 18 Mart'tan tarta Sokuluk rayonuna gelip kızmat kıla baştadı. Bul jaktın turgundarı uşul jaka gelip 3 ay boyu aksız medicinalık kızmat alsa olot. Mobildik klinikada stomatolog, невропатолог, кардиолог өңдө 12 багыттагы дарыгерлер бар. Негизи каттоодон через ГСВ ПАП өтүп келишет да бизгечи. Анан биз өз үстө да кыздар регистрация жасап, талон алышып, ошол талон менен ар бир специалисттерге кирип чыга беришет. Уролог, гастроэнтеролог дагы бар. Бул экинчи трейлер бул жерде лаборатория жайгашкан. Бетаптар врачтардын назначениясында, мисалы анализге жөнөтсө, ачкарын келип, түшкө чейин ушул жерге келип анализдерин тапшырып кете беришет. 4-чү трейлерде эндоскопист отурат, ал деген гастроскопия жасайт жана колоноскопия жасайт. Адам бийик болгондо давление билбейт дагы, ошол учурда өлчөбөй калат, дайындычпай калат. Көпкө бийик жүргөндө адам инсульт болуп коркунучу, инфаркт болуп калуу коркунучу бийик. Диагностикалык комплекске 14 жаштан жогору жарандар кайрыла алышат, боюнда барлар жана дагы бала эмизгендер кабыл алынбайт. Мына ушундай трейлерлерде дарыгерлер өздөрүнүн багыттары боюнча бөлүнүп жайгашкан, бейтаптар ар кандай оорулардын диагностикасы жана дагы текшерүүлөрдүн кеңири спектри боюнча кеңеш ала алышат. Эже азыр мен сизге рентген тартамын. Рентген таткандан соң кандай сизде проблема экен, тамырларды көрүшүңүзгө сөз макул. Бейтаптарга бизде биринчи очередте кариозный полость деген айрылышат, каристер менен айрылышат. Андан соң бүлөөттердин мүлктөрүн оорулары менен айрылышат. Бизде бейтаптар көбүнчө кечинде тиштерди жууганга көп маани беришпейт. Көбүнчө бизде союз убагынан бери калганда эрте менен турушат, тиштерин жуушат, ошол бойдон унутуп калышат. Орточо эсеп менен 20 кабыл алып атам. Азыр саат 12 жакындап калды, где то бир 9 же 10 пациент кабыл алдым уже. По специфике женщины как-то стесняются, либо не находят время попросить. Көбүнчө айымдар гинекологдорго кайрылгандан уялышат же убакыт таппайт. Биз бейтапты толук кароодон өткөрүүгө аракет кылабыз. Айымдар кабылган оорулардын көбү алгачкы белгилери жок эле өөрчүп кетиши ыктымал. Мындан улам алдын ала кароодон өтүп туруу маанилүү. Бизге кайрылгандардын көбү төрөбөй калган же катуу суук тийген учурлар болууда. Мультидиагностикалык көчмө клиникасынын өзүнүн заманбап жабдуулар менен жабдылган. Бул жакта өзүнүн компьютердик томографиясы жана дагы маммографиясы бар экен, бардыгы акысыз. Болгону гана ушул көчмө клиниканын өзүнүн дарыгерлеринин багыттамасы болушу керек. Азыр ушул ачылганына мен аябай кубанып атам. Особенно биз пенсионерлерге аябай жакшы болуптур. Бекер экен, бизге канча жардам. Жерде иштеген врачтарга рахмат, баары жумшак кыздар дагы баары жакшы кабыл алышып атат. Биринчи ооруду врачтар эмнеден дарылайт? Биринчи жакшы сөз менен дарылайт. Жакшы сөз болбосо келген оору уңкулдап дуңкулдап турсаң, келген оору кайра оору кошулат балам. Сокулукта кече күндө көрдүк, Жапаров келип баарын көрүп келген чын турбайбы деп анан очередке жазылып коюшуптур. Бүгүн бияка келдик. Ошо анализ деп белим деле ооруйт, бутум деле ооруйт, көзүм деле операцияга деп ага деле жетише албай караган кишиге дарыланыш деле кыйын экен. Алыс алыс жака барышың керек, очередке турушуң керек. Анан бул бекер дегенден кийин бияка аябай туура көрдүк. Диагностикалык комплекс 3 айдан кийин Нарын облусуна сапаралат, буга чейин өлкөнүн түштүк аймагынын тургундары үчүн кызмат кылып келген. Белгилей кетсек, мобилдик клиника долбоору 5 жылга эсептелинген. Бактыгүл Султанбек кызы, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.